Прокуратурага Зандан Шатар, сиздер менен кыргыз жергесинде, кыргыз парламентинде жолугушуп атканыбызга абдан кубанычтамын. Куш келдиңиздер биздин күнөстүү, меймандос кыргыз элине. Монголия Кыргызстан үчүн жакын өлкө. Мен ойлойм, биздин саясий, соода экономикалык, маданий гуманитардык багытта эч кандай талаш маселе жок. Дайым биз бири бирибизди колдоп келип атабыз. Бул жагынан эки өлкөнүн окшоштуктары, жалпылыктары бар. Албетте, биздин көчмөн тарыхыбыз бар окшош, бир топ каада салттарыбызда жакындыктар бар. Андыктан биз монгол эли менен кыргыз элинин кызматташуусун эзелки деп бааласак болот.